бүгүнкү азыркы темабыз кыргыз мамлекетинин негизделиши. Бул темада ошол Кара Кыргыз автономдуу областынын түзүлүшү, Кыргыз АССР-нин түзүлүшү жана Кыргыз СССР болуп толук союздук республикага кошулуш жөнүндө кыскача силерге маалымат берип өтөйүн. 1922 жылы 30 декабрда советтердин бүткүл Россиялык биринчи съезде РСФСР, мына жерге жазайын, РСФСР, Украина, Белоруссия, жана Закавказия Федерациясы биригишип СССР түзүлөт. СССР түзүлөт. Бул түзүлгөндөн кийин 1924 жылы 31 январда ошол СССРдин биринчи конституциясы кабылданат. Түркістан АССР-нын экинчи съезинде 1924 жылы Түркістан АССР-нын экинчи съезинде кыргыз делегаттары, ошол съездин делегаттары, анын ичинде Жусуп Абдрахманов, мына Абдрахманов, Иманал Айдарбеков, Абдыкадыр Орозбеков деген сыяктуу кыргыз ошол убакта кыргыздын чыныгы патриот делегаттары Кыргызстанды өзүнчө бир автономиялык бирдик катары түзүүнү суранышат да, автономиялык түзүлүш катары түзүп берип суранышат. Мына ушул съезде ошол комиссия түзүлүп 1924 жылдын сентябрына карата жаңы түзүлө турган мамлекеттердин калкын, алардын чек араларын тактоо иштери ошол комиссия тарабынан иштелип аяктап 860 миң адамдан турган кыргыз эли Түркістан АССР-ын, мына жалпы жерде Кыргызстан территориясында Түркістан АССР-ынын Жетисуу, ушул аймактар, Фергана, Сырдарья жана Самарканд областарында жашары аныкталганда, мындан тышкары 210 миңден ашык адам Памир тоо кыркы этектеринен жерге бургап жерге тал деген Бухарада, Батыш Кытайда жашары аныкталганда, РСФСРдан андан кийин бул комиссия иштеп чыкты да, ушундай жери бар экен, ушунча адам жашайт экен деп кыргыздар. Анан ушунча территориясы бар экен деген чек ара аймактарында тактап чыгышканда РСФСРдин РСФСРдин борбордук аткаруу комитети, БАК деп бирде кыскартып жазалычы, борбордук аткаруу комитети 1924 жылы могу датаны жакшылап жазалы, 1924 жылы 14 октябрда Бухара, Хива республикаларынын, Түркістан АССР-нын элдерин эркин алайык, ушул Орто Азияда жашаган элдерди мына улуттук мамлекеттерге бөлүү жөнүндө токтом кабыл алат дагы жыйынтыгында баягы бытырап бөлүнүп жашап келген өзбек, кыргыз, тажик, түркмөн, казак, карагалпак жерлери бириктирилип бирдиктүү бир мамлекеттик бирдикке айланышат. Жыйынтыгында түркмөн СССРи, өзбек СССРи, тажик автономдуу облусу анан РСФСРдин курамында, мына каралачы, РСФСРдин курамында кыргыз автономдуу облусу түзүлөт. То есть Кара Кыргыз автономдуу облусу. Кара Кыргыз кыскартылып жазылганда бул мына Кара Кыргыз автономдуу облусу
1924-14 октябрда түзүлөт. Ал РСФСРдин курамында болгондо, ушул жерге келгенде кээ бир көз караштар ар кандай болгондо, кээ бир топ Кыргызстанды Казак СССРнин курамына киргизүү боюнча күрөшкөн, мына Кудайкулов деген адам башында турган топ Кыргызстанды ошол Казак СССРнин курамына киргизүү үчүн күрөшкөн да. Бирок көпчүлүк мына Абдрахманов ушул позитивдүү жоюктагы патриоттордун күрөшү менен ошол РСФСРдин курамында Кыргыз Карагыз автономдуу областы түзүлгөндө. Область түзүлгөндөн кийин ошол мурдагы Түркстан АССР-ына караштуу бүт бардык мамлекеттик менчиктин бар, ошо областтарга бөлүнүп берилген да. Карагыз автономдуу областына мурдагы Түркстан АССР-нин Каракол, Нарын, Бишкек уездери, Ош уезди, Анжиян уездинен 10 болуштук, Наманган уездинен 10 болуштук, Фергана областынын Кокон уездинен 2 болуштук, Сырдарья облусунун Улуятай уездинен азыркы Талас 14 болуштук кирген да бул ККАОнун составына. Ошол стат бюронун эсеби боюнча областтын калкы 828,013 адам болуп анын 63,5%ын Кыргыздар түзгөн. Кыргыздар. Ал эми аянты болжол менен 200,000 чарчы квадрат километр болгонда, ошол Карагыз автономдуу областында 6 шаар, 321 айыл кыштак, ушул баардыгы биригип келип туруп, административдик бөлүнүш биригип келип туруп, Карагыргыз автономдуу областын түзгөн. Карагыз автономдуу областын түзгөн. Мына ушул область түзгөндөн кийин сөзсүз түрдө ошол областтык деңгээлдеги партиялык жана советтик бийлик органдары уюштурулганда, анын ушул областтын обкомун биринчи катчылыгына Михаил Каменский деген болгон, орус адамдан турган Каменский биринчи катчысы. Ал эми мына биздин Жусуп Абдрахманов ушул облустун экинчи катчысы болуп шайланышкан. Ал эми мына бул жерде сүрөттө турат Иманал Айдарбеков ошол облустун РФ комитетинин төрагалыгына дайындалган да. РФ мына алгачкы кыргыз башкаруу патриот лидерлери мына ушул адамдар болгон да. Андан кийин 1926 жылы, мына мен силерге азыр кыскартып жазып берейин, 1926 жылы биринчи февралда бул Кара Кыргыз автономдуу облусу Кыргыз АССР болуп, автономдуу мүнөздө болсо дагы республикалык деңгээлге өсүп жеткен да. 1926 жылы 1 февралда. Андан кийин ушул 1927 жылы 7-12 мартта өткөн Кыргыз АССР советтеринин биринчи съездинде ушул Кыргыз АССР түзүлгөндүгү жөнүндө расмий жарыяланат дагы. Ошол съездде Кыргыз АССР-нин конституциясы боюнча комиссия түзүлүп, конституция иштелип чыкканда ошол Кыргыз АССР-нин эл комиссарлар советинин ЭКС деп кыскартайын, мына ЭКС бул эл комиссарлар совети. Биз азыркыча айтканда бул эл комиссар ЭКС бул азыркы өкмөт да, правительство. Ошол эл комиссарлардын биринчи төрагасы Жусуп Абдрахманов болгон. Абдрахманов. Башкача айтканда, азык тил менен айтканда, биринчи премьер министр Жусуп Абдрахманов болгон. Эл комиссарлар советине жер, финансы, саясат, билим берүү, саламаттык сактоо, бүт бардык тармактын баары ушул өкмөткө караштуу болгон. Андан кийин бул ушул иштерден кийин 1929 жылы 25-30 апрелде 1929 жылы жана комиссия иштеп атат деп эле эме боюнча конституция боюнча
25-29 апрельде ушул кыргыз АСРнын биринчи конституциясы кабыл алынган. Ал конституцияда өкмөт кыргыз ошол эл комиссарлар совети тиги аткаруу бийлиги болот деп аныкталган. Ал эми жанагы эл совет съезд бул закон чыгаруучу орган катары аныкталганда ушул конституцияга ылайык ошол кыргыз АСРнын бүт бардык мамлекеттик атрибуттары белгиленген, кыргыз АСРнын мамлекеттик тил катары кыргыз жана орус тилдери аныкталган. Ошону менен катар ушул 1927 жылдан баштап Кыргызстанда араб алфавитинин ордуна ошол латын алфавити турмушка колдонула баштаганда, андан кийин 1936 жылы 5 декабрда СССРдин советтеринин СССРдин Москвада да СССРдин советтеринин 8-сиезинде СССРдин экинчи конституциясы кабыл алынат. Экинчи конституция. Тээ чоң СССРде мамлекеттин экинчи конституциясы кабыл алынат да. Ушул күндөн тартып кыргыз АСРы кыргыз СССР болуп толук кандуу 15 союздук республикалардын катарына кошулат. Бул окуя кыргыз элинин мамлекеттик тарыхындагы чоң жетишкендик болгон да. Себеби биз деген ошол бөлөк 15-чи союздук республика СССРдин курамында чоң бир союздук республикага айландык да. Кыргыз элинин бул жеңиши жанагы республиканын буга чейинки тарыхый өнүгүүсү менен шартталып мүнөздөлүп келет да. Кыргыз СССРнин түзүлүшү үчүн ошол убактагы кыргыз АСР борбордук аткаруу комитетинин төрагасы Абдыкадыр Орозбеков, ошол кездеги кыргыз АСРнын эл комиссарларынын төрагасы Жусуп Абдрахманов, андан кийинки төрагалары Баял Исакеев жана башка адамдардын ролу өтө чоң болгон.